Giriş söz. Siz jaңгакты жакшы көрөт болушуңуз керек. Өзгөчө кимдир бирөө сыртынан аарчып, тазалап берсе, чынбы? Бүгүн сиздер менен дайыма сырты аарчылып сатылган жаңгактын түрү жөнүндө сөз кылабыз. Бул кешью. Ал ден соолукка абдан пайдалуу. Эмесе тизмектеп алып, аны менен жакшылап таанышалы. Биз менен болуңуз. Тарыхы. Дайым жашыл болуп турган бактардын жемиши кешью алгач Түштүк Америка жана Бразилия өлкөлөрүндө пайда болгон. Өтө таттуу даамынын аркасынан ал бат эле дүйнөгө таркаган. Бүгүнкү күндө кешью жылуу өлкөлөрдө Индонезия, Бразилия, Тайландта, Нигерияда, Вьетнам, Индия, Түштүк жана Борбордук Американын өлкөлөрүндө өсөт. Кызыктуу фактылар. Кешьюнун мөмөсү эки бөлүктөн турат. Кешьюнун алмасы жана мөмөнүн баш жагында жабышылып өскөн катуу кабыктуу жаңгактан. Кешьюнун алмасы ширелүү жана эттүү келип кычкылдаамданып турат. Тилекке каршы ал бузулуучу жемиш, ошондуктан бардыгыбыз аны жеп көрө албайбыз. Ал болгону гана бир суткадай жашайт. Ал эми жаңгагы катуу кабыкчанын ичинде. Анда ууландыруучу майлар бар болгондуктан кабыгы терини күйгүзүп жиберет. Мына ошондуктан аны тазалап, атайы термо жолдор менен иштетип майды жок кылышат. Ошондон кийин гана алар зыянсыз болот. Баса, кешьюнун дайыма арчылып сатылганынын себеби дагы ушунда. Курамы. Кешьюнун курамында лейин жана линоль кислоталары, B1, B2 витаминдери, пантотен кислотасы, минералдар, магний, калий, темир, фосфор камтылган. Ал курамындагы магнийдин көптүгү менен таанымал. Ага салыштырмалуу эт, сүт жана жумуртканын курамында магний кыйла аз. Мына ошондуктан кешью неврозду, ачууланууда, спазма жана титиректе жакшы жардам берет. Ошондой эле анын курамындагы көп өлчөмдөгү магний B тобундагы витаминдер нерв системинин иштешин стабилдештирет. Пайдалуу жактары. Кешью жаңгагынын антибактериалдык, антисептикалык, сергитүүчү жана микробко каршы касиети жогору. Анын кайнатмасы астмада, бронхитте, сасык тумоодо жана ар кандай суук тийген учурларда жакшы жардам берет. Аны колдонуу дизентериядан баштап жүрөк ооруларына чейин жардам берет. Кешьюнун курамы витамин жана башка азыктарга бай болгондуктан кош бойлууларга да сунушталат. Бирок аял затынын күнүмдүк үлүшү 30 граммдан ашпашы керек жана аны жакшылап чайнап жеш сунушталат. Ошондой эле анемия жана салмактын аздыгында дагы жакшы тамак. Таң калыштуусу, тамакты жакшы сиңиргендиктен диетологтор ашыкча салмактуулуктан жабыркагандарга дагы кешьюну сунушташат. Кешью курамындагы фосфордун көптүгү менен айырмаланат, ошондуктан балык сүйбөгөндөргө, вегетариандарга жана орозо кармагандарга эң сонун назык. Күнүнө 50 грамм жеп туруу организмди керектүү өлчөмдөгү фосфор менен камсыздайт. Колдонуу. Арахис жана башка жаңгактар сыяктуу эле кешьюну кууруп, туздап жана туздабай жешет. Аны смузи, коктейль жана башка кызыктуу тамак аштарды даярдоодо колдонууга болот. Кешьюдан арахистин майынан кем калбаган даамдуу май жасалат. Жыйынтык. Кешью чынында эле өтө даамдуу жана пайдалуу жаңгак. Аны кичинеден жеп турсаңыз, сөзсүз пайдалуу жактарын байкайсыз. Бирок, жаңгактардын башка түрлөрү сыяктуу эле керектүү өлчөмдө гана жеңиз. Жакшы нерсенин аз-аздан болгону жакшы дегендей, анын дагы жакшы таасирин көрүңүз. Достор, бардык нерсенин пайдасын көрүп, ден соолукту чыңдай берели. Кененирээк маалыматтар үчүн биздин Facebook, Instagram жана Twitter соцбарактарыбызга жазылыңыздар жана salamat.club клубуна кириңиздер.